арыбаңыздар жогорку кеңешке келе элек жатып төрагалыкты бөлүшүп кабинет талашкандар чоң иш бөлмө чоң акча турабы батирлеп жөө жүргөн кембагал атка минерлер матраимов жапаров жолдошбаев жумабеков жээнбеков же мамытов үй жайы жок жөө жүрөрүн билдиңер беле сокулуктагы жашы жете элек кызды зордуктоо окуясы шектүүнүн туугандарын көчүп кеткиле деген талап коюшту садыр жапаров бөлүшкөн текебаевди каралаган билдирүүнүн

жогорку кеңеште ким төрага болот келе элек жатып жаңы чакырылышта кызмат кабинет бөлүштүрүү кызуу жүрүп жатканы айтылууда репортер кж сайты өздүк булактарына таянып парламент төрагалыгына бакыт төрөбаев нурлан шакиев жана жанар акаевдин талапкерлиги талкууланып жатканын жазды төрөбаев ата журт кыргызстан партиясында тизмеде экинчи шакиев бир мандаттуу аксы округунан эң көп добуш алган экинчи каналдын жетекчиси мурун курманбек бакиевдин басма сөз катчысы болгон ал эми акаев альянс партиясынын тизмесинде шайлоонун расмий жыйынтыгы чыга элек жатып ич ара иш бөлмөлөрдү дагы талаша башташкан жогорку кеңештин маалымат кызматынын мурдагы жетекчиси ибрагим нуракун уулу өздүк баракчасына кабинет талаш тууралуу жазып болочок депутаттарга кайрылды урматтуулар кийинки 5 жыл бою олтуруп иштей турган жериңиздерди азыртадан камдап койгонуңуздар эң туура иш ак үйдө жакшы кабинеттер чынында эле аз колдон келсе микрофонго жакын жердеги креслону тандаңыздар айрыкча процедуралык маселелер боюнча же башка маанилүү талкууларды чыга калып сүйлөп турууга абдан ыңгайлуу болот залдагы телекамералардагы ошол микрофондун тегерегиндеги орундарды көп көрсөтөт сүйлөбөсөңүз деле таанымал депутат болуп калсаңыз болот кабинетти эгер иштеген депутат болсоңуз күн тийген жагынан алыңыз эртеден кечке күндүн нурун көрбөй иштөө өтө кыйын эгер келип кетме депутат болсоңуз көлөкө тарабы жакшы ал эми кабинеттің размери этажы депутаттык ишке анча деле таасир этпейт мисалы легендарлуу алтынчы чакырылыштын депутаттары жанар акаев аида касымалиева алтынай өмірбекова, ырыскелди момбеков абдывахап нурбаев деген депутаттар мен билгенден дүйнөдөгү эң тар кабинеттерде отурушчу бирок бул алардын таанымал депутат болушуна эч кандай тоскоолдук кылган жок соңунда жетинчи кабаттагы камчыбек жолдошбаев деген үлкөн депутаттын кабинетин ким ээлер экен эми деп суроо салган жолдошбаев чындап эле эң кенен кооз жасалгалуу бөлмөдө отураары буга чейин эле айтылган чоң кабинетке отурам десеңер жүз отуз миң сом төлөгүлө көрсө капчыкка жараша иш бөлмө экен келерки чакырылышта ким укмуштуу кооз бөлмөгө отурат көп өтпөй билинсе керек эми итке минген атка минерлер туралы сөз кылалы өлкөдөгү эң майкөл сүткөл қызматтарда отырғандардың көуі боор ачытқан кембагалдар болып чыгат эмеспи өзгөчө киреше чығашасын толтырғанға келгенде әлі. Мамлекеттік салық кызматы Мамлекеттік жана саяси қызматкерлерден бұлтырқы жылға қарата мүлкі жана кирешеси бойынша маалыматтарды жариялады. я по налогов хочется сдать декларацию о доходах. Господи. чындап келгенде қағаз жүзінде өлкөдөгү ең бай үй бүлөлөрдүн қатарын толықтайт деген депутаттын үй жок унаасы эле бар болып чыкты ал искендер матраимов тұрақ жайы жоктордун қатарын толуктайт былтыр 2 миллион сомго чукул пайда тапқан. Матраимовтың toyota land cruiser 200 үлгісіндегі үлгүсүндөгү унаасы 7 миллион 700 жүз миң сомдук жылкысынан башка байлыгы жок депутаттар экенбиз себеп бактылуубу билбейм бирок чақ депутат камчыбек жолдошбаев көй батирде жашайт вот этот осамняк, это хрущевка да да хрущевка uh -huh. исключительно хрущевка вам документы показать ушул жерден баяғы хан сарайы еске түшөт экен беш сары сода борборун айтпай эле қойылы. Бұл кимдин не бул эмне болду эле кандай ошо ошого келгенбиз үйдөбү ооба каяктан киребиз жолдошбаевке былтыр 609 жүз тогуз миң сом анын 400 чарчы метрге жетпеген менчик квартирасы селе бар келатсаң могул жерден уялам мен айтқанда, айтқанда кээ бир депутат кыздарыбыз келиндерибиз балдарыбыз жанакы маршруткадан түшіп ана мындай жөө басып келет анан шапкемди ылдый басып көрінбей мен басып бас машине менен кирем бодо малдары тиричилик техникалары батири бар бұл дастан жұмабековтың мүлктөрү ал көрсеткен расмий қағазда жақындарының еш нәрсесі жоқ білмеймін біраз жомок айткандай кылып атасызбы бул жерде же мы здесь кукурузу не охраняем как говорится да біз реальный вопрос берип атабыз сіздерге ал эми талант мамытовдун үйі дағы унасы дағы жоқ өткөн жылы жети жүз үч миң сом таап беш жүз элүү миңин короткон бир жарым миллион сомдук кой ат бодо малынан бөлөк мүлкү жок мамытов жакындарынын киреше чыгашасын көрсөткөн эмес я что хуже других эми акылбек жапаровко кезек берсек үй бүлөсү менен чакан батирде турушат өкмөт башчынын аянты жетимиш жети чарчы метрди түзгөн бир гана батири бар чыгымдары жана башка мүлкү тууралуу жазылган эмес туугандары былтыр токсон алты миллиондон ашык пайда тапкан беш контейнер жана жети унаага ээлик кылышат жапаровдун байлыктары тууралуу жетинчи канал даярдаган тасмадан үзүндү жада калса жапаров ага таандык делген мүлктөр дагы меники эмес деп таанып келет смарт отель дагы меники эмес дамас дагы меники эмес да мени алып келіп сатат анан мен өзім кедей деп ешқашан айтқан емеспін бірақ ең байлардың қатарына катарына деп дагы айта албайм ақылбек жапаров мынтип ақтанғанымен менен бас баш байлықтары бар екеніне күбе болдық. жапаров өзі жарды көрүнгөнү менен байлыгынын баарын жубайына жана жақындарына қаттатып койгону айгинеленди башка жапаров тағырағы өлкө башчы былтыр 248 жүз жақын. сом тапкан алты гектар жер тилкеси бар туугандары болсо элүү жана үч жүз сексен тогуз чарчы метрлик үйгө гаражга ээлик кылат үмүт булагы фондун түптөшкөнү дагы ачык көрсөтүлгөн ал эми мурунку өлкө башчы жээнбеков туугандары менен отуздан ашык жер тилкесине ээ президент болгондон кийин жерлери беш эсеге кеңейген сооронбай жээнбеков эки миң жыйырманчы жылы тогуз жүз кырк төрт миң сом киреше тапкан чыгашасын толтурган эмес анын жүз алтымыш чарчы метрлик турак жайы жана трактору бар декларация тапшырган чиновниктердин мүлкүн көрүп бооруң ачыйт айрымдары итке минип айлыктан айлыкка үмөнөдөп күн кечирип келишет чынында алар тапшырган декларация чындыкка дал келбейт көпчүлүккө сыр деле эмес алардын жашоо шарты жеген ашы дардей уул кыздары интернет желесине май көл сүт көл жашоосун чагылдырган сүрөт видеолор байма бай жүктөп турушат элди эмне келесоо ойлойсуңарбы декларацияга көргөзгөн боюнча бүт эле эч нерсеси жок томояктар экен оозуңарды куу чөп менен сүртпөй шүгүр кылып кенен айтып берсеңер болмок ушинтип атсаңар силерге ким ишенсин же эл тартып алат деп коркушабы анткени менен бизде чиновниктер эле эмес жөнөкөй ишкер жарандар дагы өз кирешесин мал мүлкүн жашырып аз көрсөткөнгө көнүп калган аз салык төлөш үчүн бул биздин коомго сиңип калгандай үй мүлкүн жана тапкан акчасын жашырган аткаминерлерге мыйзам жоопкерчилиги каралган эми жогорудагы үлкөндөрдүн жашоо абалына чындап ынанса болобу комментарий калтырып ой бөлүшсөңүздөр болот улуттук коопсуздук мамлекеттик кызматы шайлоодон утуп чыккан депутатка карата кылмыш ишин ачты жогорку кеңештин депутаттыгына талапкер акбөкөн таштанбеков тергөө аяктаганча атайын кызматтын абагына камалды ал улут жана аймак аралык кастыкты козутууга айыпталууда талапкер акбөкөн таштанбеков үгүт жүргүзүп жүргөн маалда социалдык тармактарга видео тасма жарыяланган анда талапкердин улуттар аралык аймактар аралык кастыкты козутууга аракет жасаганы ачык көрүнүп калган тагыраагы тасмада жарандын улутуна карата коркутуп үркүткөнү айтылат ал эми таштанбековдун жактоочусу видео үч жыл мурда тартылганын улуттук коопсуздук комитети кылмыштын курамы аныкталган жок деген негизде ишти кыскартканын билдирип жогорку кеңештин депутаттыгына талапкердин укугу бузулуп жатат дейт бир сутка убакыт беребиз зордуктоо окуясына байланыштуу шектүүнүн үй бүлөсүнө сокулуктан көчүп кетүү талабы коюлду айылдын аксакалдары өткөрдү жергиликтүү тургундар шектүү мындан мурда дагы эки жолу зордуктоого айыпталып кармалып бирок бошонуп кеткенин айтышты бир туугандар ошол күнү эле чыкканбыз оорду түбү менен өрттөп сыйлап сабырдуулукк балларын чыдагыла кармангыла деген чыдадык эми аксакалдар Geçsin bu oldu. Teke, hızıç, su, ço, tınş, le, geçin. Hiç tek hızlı çıçıcı otun geçsin. Hiç kim el tibet, hiç tek kıl bayt. Buna bari geçe, sülhoştur sabır Geçsin dedi, gıntı vakti de, gönle geç kalsın dedi. Bulmasa kanta olup ödet. Erten geçeyim, şu an çık gitken de olsun bu Ertan'cığım. 24 saatin içinde. 24 saat beri güle. saat usul hua kaçayım. Şu aylardan çık gitken de olsun. белгилей кетсек он алты жашар кызды бешинчи декабрь күнү айылдашы зордуктоого аракет жасап сабап салган жашы жете элек кызды зордуктоого шектелип камакка алынган адам бишкектеги номер биринчи тергөө абагына камакка алынганы айтылды садыр жапаров жеке баракчасынан өмүрбек текебаевди каралаган макала менен бөлүшкөнбү жакында эле facebookта бийлик элдики аталышындагы группада текебаевди каралаган билдирүү жазылган аны өлкө башчы бөлүшкөнү чоң талкууга алынган болчу иликтөөчү журналисттер мунун чын бышыгын текшерип көрүшкөн президент провокациялық провокациялык бөлішті бөлүштүбү текшеребиз текебаев зордықтаған қыздың жақындары тарабынан савалған деген маалыматты шығарған фейк баракчанын постын президент садыр жапаровтун расмий барақшасы бөлішкенін пери орозбекова атту фейсбук колдонуучусу жазып шыққан. материал бейлік әлдікі атту группада жазылған. Біз текшерүү мақсатында президенттің аккаунтуна киргенибизде мындай пост жоқ болып шықты. Бірок башқа іздерін таба ошондой эле бул скриншотту атайын фотошопко текшерген фоtто foencis булагынан текшергенибизде фотошоптун издери табылган жок бийлик элдики аттуу группадан аталган постту текшерип көрдүк президенттин аккаунтунан пост өчүрүлгөнү менен группадагы посттун алдында президент тарабынан жактыруу белгиси лайк калтырылганын көрүүгө болот facebooкk баракчасынын колдонуучулары бул маалымат менен бөлүшүп баштаганда посттун алдында калып калган лайк белгиси дагы өчүрүлдү президент расмий баракчасынан провокациялык постту биринчи жолу бөлүшүп отурган жок буга чейин экс президент роза отунбаевага байланышкан провокациялык постту дагы бөлүшүп кайра өчүргөнүн политклиника медиасы аныктаган болчу жыйынтык президент расмий баракчасынан провокациялык маалыматты бөлүшкөнү чындыкушуну менен чыгарылышты жыйынтыктайм аман туруңуздар